Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Талас шаарынан дагы бир там сатыкка чыкты. 8 сотук участокто жайгашкан, подвал менен чоң там сатыкка коюлду. Дареги: мен турган көчө — Талас көчөсү. Ориентир боюнча автовокзалдын жанында заправка бар, эски «Нур» кинотеатры могу. Ошол «Нур» кинотеатрине киргенде эле заправкадан сол тарапта экинчи там, фиолетовый ворота, Таласская, бешинчи үй. Мына, туугандар, кененин караңыздар. Мына бул жакта малиналар өстүрүлөт экен. Огород жагын көргөзүп берейин, анан кийин үйдүн ичине киребиз. Бул үйдүн эң өзгөчөлүгү — участок эки көчөгө тең карайт. Бир жак бети Талас көчөгө караган болсо, ал эми огород жагы Гагарин көчөгө карайт. Двухсторонний көчө деп койсо болот. Мына, огородун караңыздар. Бул жака дагы бир арт жагынан мал бакканга ыңгайлуу, сарай, чөп чар жыйганга, эчинен аралатып отурбай, арт жагынан мал багып, сарай салса болот. Банясы, бул жагында временкасы. Караңыздар. Бул подвал баары рабочий, туугандар. Устаканасы, отунканасы, склад баары ушул жакта. Бул жак устакана. Тамдын жалпы размери канча болсо, астындагы подвалдын дагы размери ошончо. Кенен аягы. Үйдүн ичине киребиз. Бисмилла. Киргенде эле бул жерде чоң холл экен. Түз киргенде сол жака узун зал. Контрамаркада иштейт дейт. Оң жакка чакан бир верандасы. Негизи кухня кылып ушул жерди колдонобуз дейт. Кухнядан сол жака бир спальный бөлмө. Баасын 55 000 доллар сурап жатабыз дейт. Өзүңүздөр дагы соодалашып, вариантыңыздарды айтып көрөсүздөр. Видео лайк басып коюңуздар. Ушул комокто үйдүн ээстерине тиешелүү экен. Баасы келсе, сатабыз дейт, 40 000 сом сурап атабыз дейт. Эгер кимге комок керек болуп издеп жүргөн болсо, ушу экрандан номерге чаласыздар.